Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биздин өтө турган темабыз — Кыргызстан. Кыргызстан — дүйнө жүзүндөгү кооз жерлердин бири. Ак мөңгүлүү тоолор, жайлоолор, шаркырап аккан көк кашка суулар, карагай черлүү токойлор бар. Тоолордо түрдүү чөптөр, гүлдөр, өсүмдүктөр өсөт. Алардын бири — Баткенде өсүүчү кооз айгүл гүлү. Айгүл гүлү коргоого алынган. Тоолордун бийик жеринде илбирс жашайт. Илбирс дене түзүлүшү, кыймыл аракети мышыкка окшогон шамдагай жырткыч. Ал сейрек кездешүүчү жырткыч айбанат катары бааланып, корукка алынган. Кыргызстан сууга бай. Мекенибизде 2000ге жакын көлдөр бар. Атактуу Нарын дарыясы менен тоо бермети Ысык көл Кыргызстандын сыймыгы болуп эсептелет. Тоонун этегинде төмөн жакта мээ кайнаткан ысык болсо, бийик жакта, жайлоодо жаан, мөндүр кар жаап, суук болушу мүмкүн.